Салам, достор! Мына 4 күн болуп калды. Биздин экс прокурор Сыймык Жапыкеев кухнясынан туруп эле Чолпонбай болуп, бүт мына жегич, кан соргуч мите курт, кыргыздын мите курттарын жүзүн ачып берди. Эң чоң семирип калган, эң чоң байлыкка ээ болгон Кубанычбек Жумалиевди эсептеп берип койду. 2,5 миллиард долларды жеп алганын мына бетине коюп берди. Эми биз ушул жалгыз, жападан жалгыз бир экс болсо дагы прокурор ушинтип айтып атса, биз ошону колдогондун ордуна кайра аны чукуп, каякта жалданма журналисттерге, ошол эле көпөстөрдүн маалымат булактарына, фейктерине ишенип, эми Сыймыкты кайра тепкилеп баштадык. Сыймык эмне болсо дагы, кандай болсо дагы, кандай түрүндө айтса дагы, ал анык фактты айтып атат, бетибизге коюп берип атат. Мына анык факт турат. Аны тепкилегендин ордуна биз ошол Жумалиевке иш козготушубуз керек эле. 50дөй ири ишкананы жашырып отурат. Анысы аз келгенсип, Роза Аманова, мына аялы, кайра тиги эме Сыймыкка асылып, кайра ошону каралап атат. Кечээ мына Жетинчи каналдан чалды, Роза Аманова келет имиш, сен дагы келип бер деп. Мен айтат элем, Роза Аманова келген учурда дагы мен ал аял менен мындай жеке таймашка чыккан каалоом жок. Эмне дегенде, мен чыксам, эркек менен чыгам, күйөөсү менен чыгам. Кубанычбек Жумалиев менен эр өлдүгө чыгып, факттар менен коюп берем. Эмне дегенде, мен 2016-жылы үч гостиницасына суу, канализация өткөрүп бергем. Мен билем, бул кишини жакшы тааныйм. Кандай бул сараң киши экенин мен билем. Кессең кан чыкпайт да мынданчы, кессең кан чыкпайт. Ошо болбогон акча үчүн тырышат. Өзү 2,5 миллиард болуп, 10 000 сом бергенден качат. Мен бул кишини аябай жакшы билем. Мен жеке мүнөзүн айтпайм, бул просто ушунча лабораторный крыса болуп иштеп баштап, премьер министр, госсекретарь, эбегейсиз чоң кызматтарда иштеп, анан кийин азыр эмне кылып атат? Ушу көрүп атасыңар, Кыргызстанды туңгуюкка алып келгендердин ушул бирөө, бирден бир участник, соучастник, Акаевдин соучастниги ушулар. Мына Кыргызстан эмне үчүн сазга батып калды, эмне үчүн эл ушундай болуп деградация болуп калдык, эмне үчүн эл кедей болуп калды, эмне үчүн эң жакыр мамлекеттердин катарына кирип калдык, ким күнөөлүү дегенде, эл күнөөлүү эмес. Баары эле эл күнөөлүү, эл күнөөлүү. Эл өзүнүн оокатын кылып, өзүнүн арбасын түртүп жүрөт. Бул түздөн түз ошол Жумалиев, ушулар күнөөлүү. Мына, достор, мен айтып атат журналист, келсең сүйлөп бер. Мен мына кухня, спальнядан эле айтам, кухнядан айтпайм, мен спальныйдан эле айтып коем. Чыксам, мен Жумалиев менен чыгам, факт менен коюп берем. 2,5 миллиардты мына төлөсүн деп айтам, эр өлдүгө чыгып айтам. Эмне үчүн? Мен өзүмдүн балдарым, мен Кытайга карызды төлөбөйм, төлөгүм да келбейт и эч кимге төлөгүлө деп да айта албайм. Бирден бир ушулар төлөш керек. Достор, мына жалданма жугундуккор, каралаган ушундай бир фейктер, ушундай бир активисттер, каякта бир журналисттер, ошолорго ишенбейличи, достор. Жапа тырмак, жапа тырмак, баарыбыз бир точканы согойлу. Кайсы точка экен? Конкретно акчалуу, конкретно күнөөлүү, конкретно парламентте отурган, Бир Бол партиясынан келген Кубанычбек Жумалиев. Ошону жоопко тарттыралы, ошол 2,5 миллиард төлөсүн. Президентке айталы, акчаны тетиги башка жактардан сурабай, өзүбүздөн. Мына жерде басып жүрөт азырчы, границалар жабык, эч жака кача албайт. Тартып туруп отургузуп койсун, баарын кусат, баарын кусат. Буларга деген жан ширин, булар деген те коркот, аркы дүйнөгө баргандан да коркот буларчы. Билет тиякта да спрос булардан жесткий болорун. Ошон үчүн буларга азыр эл жардам берели. Мына президентке кайрылалы, президентке жардам берели. Мына факт деп атат, мына факттарды мен да чыгарып атам, силер да чыгаргыла. Мен өзүм жеке эле бир жети сегиздей объект недвижимостин билем, жеке барып ошол жерге айта алам. Мына жигиттер айтып атат, группа түзүлдү, ошо карантинден кийин чогулуп, ушул пресс конференция кылабызбы, сотко беребизби, бирдеме кылалы дейт. Кубанычбек Жумалиев төлөсүн деп атат, элдин мүлкүн кайра элге берсин деп атат, приватизация кылган 90-жылкы мүлктөрдү баары элге өтсүн деп атат. Мен көргөзүп берем, жети сегиз объектти көргөзөм дагы, айтабыз ошол жерге барып: мобул арам акчага алынган, элдин акчасына тонолуп, ушуларга вложение кылган недвижимость тарды полный мамлекетке, бюджетке өткөрүп, биздин мамлекет Кытайдын карызын бир эле киши мүлкү менен, ошо уурдалган мүлкү менен Кытайдын карызын жаап коет. Ошон үчүн, достор, бир болбогон нерселерге алаксыбайлы. Анан айтып атат, тиги башкаларды эмне айтпайт, анан Раимдерге эмнеге эметпейт, анан тиги жактан акча алып алыптыр, бияктан акча алып алыптыр. Эй, силер аны карабай тургулачы, силер башты айландырбагылачы. Конкретно, по очереди, эң күнөөлүү, эң чоң эбегейсиз капиталы бар киши ким экен? Жумалиев. Ошону баарыбыз жапатырмак талап кылалы, камалсын, камалсын. Бул эмне дегенде, мени эле эмес, силерди деле эмес, бүтүндөй келерки урпак, мына 6 миллиондун дагы 6 миллионун кошкондо 12 миллион адамды тоноп кетти. Келерки мына балдар менен эсептегенде 12 миллион адамдын ырыскысын жеп кеткен адамдар ушул. Ошон үчүн ошону азыр кустуралы, достор. Урматтуу туугандар, кыргыз элим, мен бул видео кайрылуу видеом арнаган бул Сыймык байкеге. Себеп дегенде, кечээ түндө, мурда күнү ушу Сыймык байкенин видеолорун көрүп, түнү бою уктабай, ушу жаңы эле турдук да. Бул видеону суранам, туугандар, ар бир группага таратып, ар бир кыргызга жеткиргенге мүмкүнчүлүк берип, таратып койгула, өтө суранам. Бул видео Сыймык байке боюнча. Мен ошо Сыймык байкенин постоянно видеолорун пропускать этпей көрүп турам. Чын айтсам, баатыр экен Сыймык байке. Чын, мен өтө сыйлап баштадым бул байкени. Например, азыркы убакытта көп адамдардын ушундай чындыкты бетке бетке элге айтканга духу жетпейт да. Ошондуктан, туугандар, ошо Сыймык байке айткандай эле, ушу ынтымакка, биримдикке баарыбыз чакырабыз. Биригели, туугандар. Мындай орустарда айткандай, один в поле не воин да. Сыймык байкечи, Сыймык байкени мындай караганда кыргыз эли защищать этиш керек да. Бир адам бийликке туруштук бере албайт да, а кыргыз эли туруштук бере алат. Бирок бир адам кыргыз элин көзүн ача алат да, көзүн ача алат. Бул Сыймык байке болду да. Раматылык Элмирбек байкебиз дагы канча деген айтып жүрүптү, канча деген ырдап. Мен видеолорун көрбөгөн видеолорум бар болчу экен, ошолорду угуп алып, жаман жүрөк ыйлады да, туугандар. Тээ канча жыл мурундан баштап эле ошону айтып келатыптыр, айтып келатыптыр, айтып келатыптыр да. Действительно, анан Сыймык байке айткандай, ошо өтүп кетти, көзү өтүп кетти. Ошондон кийин анан кыргыздар, кыргыз элибиз ошо видеолорду чыгарып, туруп, Фейсбукка киргизип, ошондо мен көп видеолорун көрдүм да. Аякта катуу сөздөр бар экен. Билбейм, туугандар, эмнеге биз ойгонбой атабыз, эмнеге биз мындай кайдыгерчилик мамиле кылып атабыз өзүбүздүн жерибизге, өзүбүздүн элибизге, өзүбүздүн Кыргызстаныбызга, ушундай кооз жерибизге, ушундай бай жерибизге? Билбейм, мен түшүнбөй атам да. Дагы бир нерсени айтат элем: ушу биздин спортсмендер, балбандарыбыз да, баатырларыбыз дагы ойгонуш керек. Мен жаштарга дагы кайрылып атам, жаштарга дагы кайрылып атам. Мен азыр бул бизден улуу байкелерибиз, түшүнгөндөр кичине болсо да кыймылдап, аракет кылып атышат, а мен жаштарды көрбөй атам да. Туугандар, Фейсбукка ушинтип ар бир кыргыз ушундай видео обращение кылып, Сыймык байкеге окшоп, өзүбүздөн жүрөгүбүздө болгон чындыкты айтып, ушундай бир. Видео таркатуу маселесин көтөрбөйлүбү, кандай дейсиңер? Азыр карантин болгондо деле эми азыр чогула албайбыз, бирок уже бүтөйүн деп деле калды да. Ушундай ар бирибиз оюбузду айталы анда, туугандар, видео менен. Эмне, кандай, анан көрөбүз да, канчасы кайдыгер экен, канчасы колдойт экен. Бирок Сыймык байкени колдоп коюш керек, туугандар, колдош керек. Бул жакшы байке, жакшы байке көрүнүп турат. Бул жүрөгү менен Кыргызстанга, кыргыз элине күйүп турганыначы. Башкалар көрдүм мен, комментарийде, постторунда көрдүм, Сыймык байкени жамандагандар деле чыкты. Алар деген фейковый аккаунттар экен. Алар жамандаса, жамандай берсин. Алар фейктер менен вообще лучше сүйлөшпөй деле койгула да. Ошо, туугандар, силерден дагы бир жолу суранам, ушул видеону кыргыз элине таратып койгула. Сыймык байкени баарыңар билесиңер. Ооба, бул чындык. Азыр коркутушуп атышат, тигиндей кылабыз, мындай кылабыз депчи. Ошондуктан Сыймык байке менен колдон келсе жолугуп, сүйлөшүп, поддержка берип коюш керекпиз да. Духовно болсо дагы, физический поддержка болсо дагы, материальный поддержка болсо дагы, биз жардам бериш керекпиз мындай байкелерге. Если мындай байкелерди колдобой, кайдыгерчилик кылып койсок, анда, кыргыз элим, кечирип койгула, Кыргызстан жакында жок болот. Бир 10 жыл, 20 жылдан кийин биздин депутаттар, 120 депутат, министр, президенттерибиз коррупциянын себебинен, карызды Кытайга кутула албагандын себебинен Кыргызстанды жуумалап жеп жиберишет, туугандар. Анан кийин өзүңөр ойлогула анан.